Жаралданып чоңуна, жадырып жакшы кептирди. Жарым тос болуп бийилмей. Күлташынар қалмай, әречіңір өлеміне чырқыра. Биздикилер мойсопут болуп алды. Майлуу жерди мойсошуп тоюп алды. Нан канча сом билбеген надандарым тышка ташып байлыгыңды оңуп алды. А карапайым калың журтум калта жука кайыр сурап кымбаттыктан эки колум боорун алды. Ушундай акыйкатты айтам десем элимдеги, капкан бар чаап турган белимдеги, армия бар фейк деген атың өчкүр чындыкты көргө тыгып кепиндеди. Сөз өлгүчө өзөлгөн элелекпиз, сөйлөттү доорубузга келелекпиз. Атуулдарды эл деген жерим деген армияга фейк деген жемелеттик. Сазайын санс фейктин берелекпиз. Акыйкатты аларга тебелеттик. Чындыктын чынын түртүп өгөйсүнтүп, калпка чындай ишенген кереметпиз. Ал армия жок адамдан куралышкан. Ар кимдин кейпине да кире алышкан. Жемкорлор өзүн коргоп калыш үчүн желмоңуз армиядан суранышкан. Койгулашып, соцсеттен талашкандар, коомдук пикирлерди жараткандар, сени да курал кылып колдонууда оюңду буруп алып адашкандар. Алардын калптарына ишенгениң, акылыңды оюңду кишендедиң, фейктердин сөздөрүнө ишенгениң, өзүңдү өзүң кордоп чидерледиң. Фейки бар көрүп жүрөм аржандарды, чыгарган тетир пикир жаңжалдарды, максаттуу мамлекет жүрөгүңдү маалыматтар согушу канжарлады. Бирөөгө кара жапмай, ушактамай, алардын абалтадан эрмектери, өзүн даңктап, элди алдап, канын соргон коррупционер бектердин желдеттери. Алар кебек бар жерде болгон келемиштер, кептерин ачуу чындык дебеңиздер. Айтылган сын пикирди сын көз менен акылга салып туура элеңиздер. Элим, айтылган сын пикирди сын көз менен акылга салып туура элеңиздер.